Акмактын үч белгиси бар деп айткан экен Азирети Али радиаллаху анху. Биринчиси дейт, биринчиси, акмактын белгиси бул өзүнүкүн дайыма туура деп эсептейт. Аябай чоң маселе бул. Өзүнүкүн туура дей берген, бул өтө жаман маселе. Анткени себеп, акылы бар адам дейт да, акылдуулар угат экен да. Мага сөз мындай кылып көрүп, өзүң бир жерде туура эмес болгон болсо деле, могу жерим туура эмес экен деп моюн алуу, катасын моюнга алуу, бул чыныгы ошол адамдын акыл парасатынын бийик деңгээлде экенин билгизет. А акмак болсо эмне экен? Жок, меники туура туруп, бир эле сөз бар депчи, болду, башка сөзү жок болот. Эми ошол себебинен, а экинчи белгиси дейт эмне экен? Өзүнүкүнө келгенде өтө катуу талашат экен да, бирөө өзгөнүкүнө келгенде эмне экен, иши жок деп басып кетет экен. Мындай орусча айтканда, «моя хата с краю» деген бар го. Акмактын белгиси ушундай экен, субханалла. Эми үчүнчүсү дейт эмне экен? Ал үчүн ак кара, жакшы жаман баары бир экен. Мисалы, силер мындай кээ бир айтат го: «Эй, сен дин пиниңди койчу», — дейт го. Бул акмактыктын белгиси. Намаз памаз деди, бүттү, куран пуран деди, болду уже, болду уже, биякчы акмак экени белгилүү болду уже, бүттү. Аны менен достошпо, аны менен жанында жүрбө, аны менен сапар кылба, андан качып кеткениң жакшыраак, субханалла. Анын сага пайдасынан зыяны көп болуп калат. Жашоо ушундай, бир жаманга бир жакшы дейт, субханалла. Бирок айтайын деген нерсем, мусулман мына 20 жаштагы бала болсо деле, 80 жаштагыдай акылдуу болуш керек. Мусулман канча намаз окуган сайын, мына мисалы, канча сабактарды угуп атасыңар, канча сабакка катышып атат, Алла жолуна чыккан сайын, кылган сайын эмне болуш керек экен? Акыл өсө берет. Кээ бирлер, мисалы, мына өзүңөр деле барып, бирөөнүн жанына, атаңардын же болбосо бир туугандын же улуу кишинин жанына барып: «Ассалам алейкум, кандай, жакшысызбы? Ушул мечиттен келдик элек же тигинден мындай деп, анан эми мындай кылыш керек турбайбы?» — деп айтса эле, «Эй, болдучу, чалга окшобой», — дейт, туурабы? Уже моюнга алып атат да, анын акылы аныкынан өтүп кеткен деген, туурабы? Баам парасат өтүп кеткен, моюнга алды ал. Эмне үчүн алды, билесиңерби? Анткени сенин оозуңан улуу сөз чыкты, акылман сөз чыкты, насаат сөз чыкты, пайда бере турган сөз чыкты. Мына, демек, акмактын оозунан мындай чыкпайт эч качан. Акмактын оозунан мактануу, сөгүнүү, келекелөө, какшыктоо, жанагындай бир биягынан чыгып, сени мындай бир чымчып кетип, анан эптеп акча таап атсаң, ошондон жулуп кетип, мындай айтканда, эптеп, мындай айтканда, күнүмдүк тамагын жеп, жанагындай бир таз жоорулар бар го, четтеп турат го, бир нерсе болсо эле баса калайын депчи, жатып калсаң эле баса калат да, субханалла. Акмактын ушундайлардан алыс болгон жакшыраак экен. Бир мусулман бир.